Алейкум, Кыргыз Ата тургундары! Бизде көтөрмө айылында сүйүнүчтүү нерсе болуп атат. Мына былтыртан бери мына Исак Муктарович, Алмамбет Алтынбекович мен эштикпен ушул жерди көрсөтүп, ушундай болуп атат дегенден үчөөбүз чуркап, МЭСке кат жазып, областка чейин жазып, мына столбалар чирип калды, свет болсо үтүктөп күйүп атат, трансформатордогу свет биягынан айланып, аркы көчөлөр менен, центральный көчөдөн араң бияка келип атат деп, столбаларын которуш керек деп кайрылып атып, кайрылып атып, Кудайга үнүбүз жеткен күн бүгүн экен. Мына 20-апрель 2026-жылы столбалар которулуп атат. Анан биз дагы эмесин, проектисин айттык эле, аркы училищанын ар жагында трансформаторго прямой кошконго деп. Аны дагы буюрса ошондой кылмай болду. Эми ушул Ынтымак көчөдө тургундары сүйүнсө болот. Себеби дегенде мурункудай помидордой болбой, свети жарык күйүп калат дагы, анан эми бат бат үзүлө бербесе керек, жакшы болуп калат. Бул жерде ошо андан тышкары могу Элдияр депутатыбыз бар, Тынчтык депутатыбыз бар. Андан башка мына РЭСтин кызматкерлерине, жалпы ким кандай салым кошсо, баарына чоң ыраазычылык. Ошондой эле биргеликте иштеше берели дагы, ошондо жумушубуз алдыга ушундай албан албан жыла берет дагы, чоң жетишкендиктерге жетебиз. Баарыңарга рахмат. Мына карасаңар, мурунку 85-90-жылдагы столбалар коюлганда ушундай кылып коюшкан дагы, элдер өздөрү чогултуп эмеде, эктен эмеде ушундай.